Бизнес идея. Любой өсімдікті қылсаңыздар болады. Қаласаңыздар гортензияны сатып алыңыздар. Осылай 2000 сомға қалаған жеріңіздерден. Шындай кассет аласыздар. Бұның ішінде 85 штук ячейкасы болады. И торф аласыздар. Анткени торфты көчөт жакшы тамырлайды. Анан акырын келесиздер дагы мына ушул көчөттөрдөн акырын кыркып туруп аласыздар дагы. Муну ушинтип черенкование кылсаңыздар болот. Бұл зеленый черенкование аябай жакшы экен, тамырды жакшылатат. Эми эсептеп көрүңүздөр. 85 штук, мындан 80 штук жөн эле чыгат. Эми бул жака жүрүңүздөр. Сиздерге процессин көрсөтүп берем. Бирок биринчи албетте ар кандай ооруларды алдын алыш үчүн бул жака атайын гербицидтен саласыздар. Ошондой грипповой болезньдерге каршы гербицид дейм да, фунгицид. Анан кийин карнивинден салып туруп, бир аз баяндап. Фунгицидтен саласыздар дейм. Бұл жаққа фунгицидтен саласыздар, анан бир аз карнивинден саласыздар, мынанда бир аз жакшы болгондон кийин алып туруп, бул жаққа анан сайып чыгасыздар. Көрдүңүздөр, канча? Ичинде 85 штук бар. И бул буюрса өсүп акырын тамыр алып калгандан кийин бир арадан 1-2 айда ушундай болуп сон тамыр алып калат. Кийин аны аласыздар дагы, калсаңыздар мынанга, калсаңыздар сразу мынандай чоңуракка көчүрөсүздөр. Бул уже чоңоюп, кадимкиде гүл болуп калат. Бул уже күзгө алып барып туруп сатсаңыздар болор эди. Муну бир көчөтүнү калаңыздар 200дөн калсаңыздар, 300дөн калсаңыздар, 500дөн сатыңыздар. Бул силерге лайфхак. Үйгө көчөт алгандан кийин бекер эле чоң болуп, мына мисалы мына сонун турат, А бул уже ашыкча. Демек, муну и так азайтыш керек болот. Ошондо мына жерде 5-6 гүлүнү калтырып, калгандарын бүт баарынан 50-100дөй көчөт чыгарып, мына ушул жерде черенкование кылып алсаңыздар болот. Бул гортензияга деле, голубика деле, жимолость, эмне өсүмдүк болбосун, анжир, жүзүм бүт баарына кете берет. Демек, маанилүүсү сиздин аракетиңиз. Бекер отуруп калдыңызбы, чыгыңыз дагы торт алыңыз. Бул аябай арзан эле нерсе. Мына кассетасы 100 сом нерсе. Бир гүлдө 2000 сом аласыз, 1000 сомго торф алыңыз, аны үйдө отуруп алып, ижат кыла бересиз. Силер менен фазенда, достор, ар дайым мээнеттен токтобой эле, аракет кыла берели, албетте Алла Таала жыйынтыгын берет. И мээнет кылгандарга бир лайктан басып коесуздар. Аман болуңуздар.